Жылына бир ай гана иштеген базарды билет белеңиз? Бул Оштогу ифтар базары. Ифтар базар эмнеси менен уникалдуу? Жыл сайын ороз айында, мусулмандардын ыйык айы болгон ороз айында кечки ооз ачарга даярдалуучу түрдүү даамдар коюлган. Маселен, чекеден айта кетсек, самсы бар, өпкө, чучук, казы карта, каттама, сыр, таттуудан баштап ачуу этке чейин баарын таба аласыздар. Ифтар базар ороз айында түштөн кийин ишин баштап, шаар тургундары үчүн ооз ачарга керектүү азык түлүктөрдү сунуштайт. Соода негизинен ооз ачарга жакын убакта жандуу жүрөт. Биз пешин намазына азан айткандан кийин келебиз, анан ооз ачарга чейин иштейбиз, ака. Биз самсылар жасайбыз, өпкө, холодец, мына чучуктарды алып келип беришет, мындай эттерди жасайбыз, ака. Колбасанын түрү бар, куриный рулет ишталган, копченый думбалар бар, ака. Адамдар көбүнчө өпкө, холодец, чучук, малдын тилин, куйрук, ошондой нерселер, колбасаларды көп сатып алып жешет. Элдер буну бир жылда бир ай болгон үчүн күтүп, орозодо ошондой нерселерди сатып алып жеп, орозолорду кармашат, ака. Орозоңор кабыл болсун, жылда ушундай жеткирип, баардыгыбыз орозолорду кармап жүрө берели, ака. Ифтар базар бул жөн гана соода жай эмес, орозо айындагы берекенин жана ынтымактын символу. Кечки ооз ачарга кам көргөн шаар тургундары бул жерден керектүү азыктарын таба алышат. Ифтар базар орозо айы бүткөнгө чейин ишин улантат. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элибиз! Биз ушул жерде, ифтар базарда иштейбиз. Жалаң борсок, нокен жарма, курут жана дагы башка нерселер сатабыз. Баарыңыздар ифтар базарга келип, өзүңүздөр каалаган нерселериңиздерди алып кетиңиздер. Баарыңыздарды орозо айт майрамыңыздар менен куттуктайбыз.